Белгилүү ырчы Анжелика Кайратова Гүлжайна Атакановага эмнеге ыраазы болду? Белгилүү ырчы Анжелика тамашалаган видео Алма Медиа YouTube каналына жарыяланды. Бул видеону ырчы өзү да социалдык баракчасына бөлүштү. "Тамашага мени дагы бир күн салышат, сабырдуу жүрөйүн деп жаттым эле. Ушул видеону көрүп, жанымдагы эжекем Гүлжайна Атакановага ыраазычылык билдирем. Чыныгы күйүп, мага чын жүрөгү менен бөлүшүп, балдары тепкилеп сала жаздады. Мындай адамдын жанында жүрсөң, эч кимден коркпойсуң. Өзгөчө курбуң, таянар эжең болсо, ушундай болсо, назик, эрке боло каласың. Сен сүздүң, сенин проблемаң деп кол шилтеп койсо деле болмок. Тамашага Гүлжайна эже көбүрөөк түшүп калыптыр. Сиздерде дагы ушундай сонун дос, курбу болсун", – деп жазды ырчы аталган видеонун жанына. Тамашалуу видеону толугу менен Алма Медиа YouTube каналынан көрө аласыз. Маалымат булагы: Заман.kg. Мигранттар Гүлзат Мамытбекке рахмат айтышууда. Карантин болуп, жол жабылгангана байланыштуу Россия менен Казакстандын чегинде кармалып калган кыргызстандыктарга жардам берип жаткан таанымал блогер Гүлзат Мамытбекке мигранттар ыраазычылык билдирүүдө. Бул тууралуу блогер өзү маалымдап, ага рахмат айткан айрым видеолорду социалдык баракчасына бөлүштү. "Мекенине жетип алган мигранттардан ыраазылык келүүдө. Кандай жакшы, элден ыраазычылык алган", – деп билдирди блогер. Эскерте кетсек, Россиянын Оренбург облусуна Бузулук районунда турган 448 кыргыз жараны мекенине кайтууда. Мекендештерди алып келүү үчүн Казакстан транзиттик коридор уюштуруп берди. Маалымат булагы: Заман.kg.